Мектебибиздин ардагер мугалими, белгилүү обончу, тарбиячы Тургунов Мукан Айдаровичтин юбилейлик 40 жылдык жана жаш курагынын 65 жылдык мааракесин кутурлап, агайга бекем ден соолук, узак өмүр, чыгармачылык ишине ийгиликтерди кааламакчымын. Агай менен бирге мен бир канча жылдан бери ушу педагогика майданында иштеп келгендигиме өтө кубанычтамын. Агай чындыгында чыныгы педагог, тарбиячы, устат адам. Ар дайым окуучулар менен сылык мамиледе болуп, өзүнүн терең билимини, чыгармачыл инсан экендигини, кесипкөй мугалим экендигини көрсөтүп, мыкты иштеп келе жатат. Агайдын жоопкерчиликтүү, уюштургуч экендиги өзүнүн ишинен эле билинип турат. Агайга ар дайым чыгармачылыктарды каалайм. Педагог, обончу жана аткаруучу Тургунов Мукан Айдарович 40 жылдык эмгек жолун 1986-жылы Кара Суу 8 жылдык орто мектебинде баштаган. Ары түйшүктүү, ары сыймыктуу 40 жылдык эмгек жолунда көптөгөн ийгиликтерди жаратууга жетишти. Сөзүм куру болбош үчүн, агайдын ийгиликтери жөнүндө учкай кеп кыла турган болсом, мен кыргызстандык экендигиме сыймыктанамын. Аймактар арасындагы балдар ыр сынагында биринчи класстын окуучусу Айдарова Уулман деген окуучу кызды облустук турга чейин даярдап, ийгилик жараткан. «Жаш таланттар» деген ийримди жетектеп, окуучуларга комуз, ооз комуз, аккордеон чертүүгө даярдап, бир нече ырларга обон жаратууга дагы жетишкен. Жумуш десе, ичкен ашын жерге коюп, өз кесибин сүйүп, берилип иштеген мугалимдердин сап башында турат. Агай менен биз сыймыктанабыз. Бүгүнкү «Кутмандуу болсун күнүңөр» аталышындагы 40 жылдык торколуу тоюңуз маарек болсун! Сизге бекем ден соолук, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Ар дайым арабызда бар болуп, аман болуңуз. Урматтуу агай, бүгүнкү чыгармачылык кечебиз кут болсун! Дайыма ден соолукта болуңуз. Мына ушундай чыгармачылык эргүү менен дайыма күнүңүз өтсүн. Сизге бекем ден соолук каалаймын. Өмүрүңүзгө Кудайым береке берсин, эмгегиңиздин өзүрүн көрүң. Дайыма ден соолукта болуп, уул кыздарыңыздын урмат сыйында бактылуу, дөөлөттүү карылыктын доорун сүйүп, дайыма бар болуңуз, аман болуңуз. Улуу устазыбыз, аксакал, ардагер мугалимибиз Мукан Айдаровичтин 40 жылдык юбилейин өткөрүп атабыз. Мукан агай ушул өзүнүн иштеп таап берилген жаштардын маслаатчысы, ошондой эле ушул мектепте ар кандай иш чараларды жаштар менен тең пайлашып аткарып, өзүнүн ишин жоопкерчилик менен аткарган улуу инсан катары мен агайды баалап кетем. Агайдын бүгүнкү чыгармачылык кечесинде агайга ден соолук, узун өмүр, дагы чыгармачылыктарды каалаймын. Агай мыкты мугалим гана болбостон, ар тараптуу таланттуу, биздин, мындайча айтканда, үлгүлүү, жаштарга үлгү боло турган инсандардын катарында. Агай дагы чарчабай, талыкпай, көп бирге иштешебиз деп ишенип кетем. Дагы чыгармачыл чыгармаларды жаратасыз деп сизге ишенебиз. Сизге ден соолук каалайм, агай, үй бүлөңүзгө бакыт, ишиңизге ийгилик, узун өмүр каалап кетем. Бүгүн Тургунов Мукан Айдаровичтин чыгармачылык күнү. Не демекчибиз? Агайга ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, өмүрү узун болсун. Бул чыгармачылык жолун дагы уланта берсин. Агайдын сый урматы чоң биздин коллективдин арасында. Дайыма ушул коллективдин арасын толуктап, биздин бактыбызга, үй бүлөсүнүн бактысыга, балдарынын бактысыга бар болуп, эсен аман жүрө берсин. Урматтуу Мукан Айдарович, сиздин мукам обондуу үнүңүз, назик күйлөрүңүз жан дүйнөгө нур чачып, ар бир баланын жүрөгүнө нур алып келет. Музыка аркылуу ыйык кесипти аркалап.